интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда бүгүн мен аны нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот ал үчүн ютubта фейсбукта жана инстаграм баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар мамлекеттик жана муниципиалдык кызматтарда иштеген жүз кырк кызматкер парламенттик шайлоого талапкер катары катышууда Бұл турасында башқы прокуратураның маалымат қызматы билдирди Бұға байланышту әйлеген ордундагы ғарым укуктары токтотулганы айтылды алар мамлекеттік жана муниципиалдык кызматкерлер Мамлекеттік ишканалардын жана мекемелердің жетекшілері, Жалпыға малымды қаражаттарының өкүлдөрү ошондой эле мамлекеттин 30%-дан жогору үлүшү бар ишкананын жетекчилери да талапкер қатары катталса кызматтан четтеп турушу керек мындан сырткары жогорку кеңештин жана жергиликтүү кеңештин 85 депутаты шайлоого аттанганы маалымдалды башкы прокуратура кыргыз республикасынын президентин жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамын так аткарылышына тыкыр көзөмөл жүргүзүп жатканын белгилейт өзгөн районунда таксисттин өлүмү боюнча тергөө аяктап материалдар сотко өткөрүлдү бул тууралуу ош облусунун ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди облустук милициянын маалыматы боюнча ишке катышкан беш адам боюнча материалдар өзгөн райондук соту тарабынан каралат эске салсак өзгөн районунда таксистти муунтуп өлтүргөн эки өспүрүм кармалган жаңжал айдоочуга төлөп берүүгө жүз сом жетпей калгандыгына байланыштуу башталган алардын ортосунда алгач кайым айтышуу болуп андан кийин унаанын аркасында олтурган өспүрүм айдоочуну муунтуп өлтүргөн кылмыштын изин жашыруу максатында унаанын ичинен бензин таап денеге куюп өрттөп жансыз денени сууга ыргытып жиберишкен өспүрүмдөр он алты он жети жашта алар менен биргеликте дагы кылмышты жашырган деп шектелген үч жашы жете электер дагы бар балбак түлебаев ноябрда кырдаал оорлошот кайрадан баардыгы карантинге жабылат ноябрь айында кырдаал кайрадан өтө оорлошот бул тууралуу өкмөттүн ысык көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү балбак түлөбаев кыргызстандагы коронавирустун эпидемиологиялык абалы боюнча комментарий берип жатып билдирди анын айтымында ковид он тогуз бейтаптарынын өсүшү башталды бул жайда эпидемиянын түштүк жарым шаарга жайылышы менен тастыкталат ошол учурда ал жакта кыш болгон эң оор кырдаал бразилия менен чилиде болгон перу сыяктуу чакан мамлекетте дагы кыштын бир айында элүү миң адам өлдү бул абдан олуттуу көрсөткүч ошондуктан эсиңизде болсун баардыгы кайрадан жабылат кайрадан карантиндер болот буга абдан олуттуу караш керек сиздин негизги милдетиңиз оорунун курч түрүн жуктуруп албоо ошондуктан бет каптарды кийүү инфекциялардын дозасын азайтуу үчүн керек эгер сиз кудай сактасын ооруп жатсаңыз анда вирусту айлана чөйрөгө көп чыгарбаңыз бет кап бүгүнкү күндө эң маанилүү тилекке каршы бет кап жападан жалгыз коргонуу механизми болуп саналат деди түлөбаев белгилей кетсек жыйырма төртүнчү сентябрга карата катталган коронавирус менен ооругандардын саны кырк беш миң жети жүз элүү жети адамды түзүп алардын кырк эки миңи айыккан глобус жана фрунзе шаардыктардын өмүрүнө коркунуч жаратууда 1 май районунун акимиаты райондук ички иштер башкармалыгы жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык борборунун кызматкерлери менен биргеликте глобус жана фрунзе ири соода үйлөрүнүн санитардык абалын текшеришип бир нече бузуулар бар экенин аныкташты бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматынан билдирди маалым болгондой аталган сода борборлорунун кире беришинде фильтрлер дезинфекциялык килемчелер коюлган эместиги қардарлардың дене табы текшерилбей колдору антисептиктер тазаланбағандығы. Сода соода бур борборунун ичинде кардарлар бетқапсыз жүргендігі анықталды. аныкталды бур санитардық санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борборунун санитардык дарыгерлери тарауынан глобус жана фрунзе маркеттерінің администрацияларына бұзулар жөнінді кодексінің 293-ші токсон бойынша боюнча протокол түзүлүп айып пул салынды орусияда мигранттарға берилген жеңилдиктердин мөөнөтү 15 бешинчи декабрга чейин узартылды орусияда коронавирус пандемиясына байланыштуу чет өлкөлүктөр үчүн миграциялык жеңилдиктердин мөөнөтү 15 бешинчи декабрга чейин узартылды президент владимир путин тиешелүү жарлыкка кол койгону бейшембиде расмий кабарланды алгач жеңилдиктер 15 марттан 15 июнга чейин анан 15 сентябрга чейин узартылган ковид он тогуз илдетинин жайылуу коркунучуна байланыштуу орусиядагы чет өлкөлүк жарандардын жана жарандыгы жоктордун укуктарын жөнгө салуу тууралуу он сегизинчи апрелде жарыяланган жарлыкка ылайык бул мезгил аралыгында чет өлкөлүктөргө миграциялык мыйзамдарды бузганы үчүн административдик чара көрүлбөйт патент виза миграциялык каттоо жана ишке уруксат берчү башка документтердин мөөнөттөрүн узартуу талап кылынбайт бул арада мөөнөтү аяктаган документтер жокко чыгарылбайт чет өлкөлүктөрдү депортациялоо миграциялык эрежелерди бузуу үчүн административдик жазага тартуу да токтоп турат чет элдиктерди ишке кабыл алууда миграциялык документтер талап кылынбайт иш ордунда санитардык эпидемиологиялык эрежелердин сакталышын жумуш берүүчүлөр камсыз кылышы керек акыркы расмий маалыматтар боюнча 750 жүз элүү кыргызстандык орусияда эмгек миграциясында жүрөт евразия экономикалық биримдигине келген Қазақстан менен Қырғыстандың әмгек мигранттарынан патент талап қылымбайды. иран мамлекети жыйырма жети жаштагы грек рим күрөшү боюнча өлкө чемпиону навид авкарини өлүм жазасына тартканы үчүн акш иранга каршы жаңы санкцияларды киргизди иранга каршы санкцияны акшнын финансы министрлиги киргизген ведомствонун сайтындагы маалыматка караганда санкциялык тизмеге шираш шаарынын соту сеед махмуд садати менен машхад шаарынын судьясы мухаммед салтани кирген мындан сырткары тизмеден үч абакты жана революциялык соттун бөлүмүн көрүүгө болот акшнын мамлекеттик катчысы майк помпеонун айтымында аты аталган адамдар менен түзүмдөр ирандагы адам укуктарын бузган судья садати менен революциялык соттун шираздагы биринчи өкүлү навит авкарени ишине тийиштиги бар болгону үчүн санкция киргизди өлүм жазасы сыр бойдон жасалган анын алдында абделабад түрмөсүндө навитти кыйноого алышкан деп айтылат акшнын мамлекеттик департаментинин сайтында он экинчи сентябрь күнү балбан өлүм жазасына кесилген аны эки миң он сегизинчи жылы өкмөткө каршы акцияга катышкан деп айыпташкан ошондой эле бийликти кулатуу үчүн атайын топ түзгөн деген кине коюлган спортчуну акшнын президенти дональд трамп эл аралык олимпиада комитетинин жетекчиси томас бах жана ufc президенти донал вайт колдогон камбоджада мина жана жарылуучу заттардын коюлган жерин аныктаган африкалык чоң келемиш медаль менен сыйланды Бұл турасында Британияның земмирор басылмасы жазды. Малыматқа лайық Магава ату келеміш 141 мін чарчы метр аянты езде ұлтырып, 39 мін жанадағы 28 жарылуучу үші зат Магава мұндай жөндімділікі Белгиядағы Арора қарымдылы ғойымында үйретілген. Ал жануардың салмағы 1 кг 200 граммды түзет, ұзындығы 70 сантиметр. Анын салмағы женгіл болғандықтан мен аны басы алса дәле жарылып кетпейт. Келеміш теніс ойнолу үші аянчасында жерде 20 минөтті тінтіп чығуға жөндімді. Мұны адамдар металл менен издесе төрт күнгө чейин убактысы кетет сыйлык тапшыруу салтанаты онлайн режиминде өтүп анда бул келемиш дүйнө боюнча сыйлык алган иттен кийинки 1 биринчи жаныбар экени белгиленген магаванын өз жанын аябагандыгы чеберчилиги жана эрдиги үлгү болорлук деп айткан комиссиянын башчысы ян маклафлин камбоджанын аймагында 1975 1998 тогуз жүз жетимиш беш жылдагы жарандык согуш маалында жерге 6 миллионго чукул мина коюлган азыркы тапта андай жарылуучу заттарды залалсыздандыруу үчүн саперлордун командасы иштеп жатат ал эми жетинчи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган талапкерлер депутаттардын укуктары менен милдеттерине кирбеген убадаларды берип жатышат аталышындагы материал facebooкk баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды алдыда аталган материалды көрүп ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар беш жүз техника бергиле деп сурандым урматтуу Бұл бул бұл бул комбайн бұл соко бұл культиватор бұл бул чөпкө қарсы дары чачканга деген ошолордун баардыгын сұрандым. жол салып беребиз мектеп балавақша құрып куруп сатсалдық қызматкерлерден майанасын маянасын жогорулатабыз мындай ар беш жыл сайын шайлоо алдында көп айтылады. бирок дейірлік бардығы ішкашпайды. Мұның ашпайт ұшыл себебин ушул кезге чейин түшүнбөй бар Андықтан шайлоо алдында талапкерди ал бізге эмне ғылып қойды эле деп сұрашат мындай қысқа ойлуулуктун кесепетин соңку шайлоолордон кейін эл жакшы эле тартты депутат суы шығарып, көпүрө салып бере турган адам эмес экенин кезегинде чубак жалилов та айтып кеткен Депутаттың іші мыйзам чыгарыш ошол мыйзам сакташ керек болсо жок ә, қана ашы көпүрө салып жүргөн деле депутаттар бар да ал депутаттың іші емес. Депутаттың іші адамдар канткенде бақтылы болот ошого аракет қылып, құдайға жаға тұрған туура мыйзамдарды шығарып, ошонун иштетилишин көзөмөлдөй турган орган да анан бирөөгө алып барып суу алып берип бирөөгө чай алып берип анан бирөөгө мечит салып берген ал иши бар аныкы мечит сала турган башка бирөө э ә? көпүрө салган башка бирөө суу чыгарган башка бирөө ишке ашпаган жана депутаттардын милдеттерине кирбеген убадалар аймактарда да айтылууда ысык көл областына ыйгарым укуктуу өкүл болуп жаңы эле барган балбак түлөбаев өз аймагындагы айылдарды кыдырып элге айтылган убадаларды угуп жакасын кармаган андай убадаларга алданбоо керектигин фейсбуктагы баракчасына жазып чыкты шайлоо убадалары космос үч жүз сексен шайлоочусу бар айылга бир кандидат комбайн алып берем дептир баасы жети миллион сом эсептесем ар бир шайлоочу он сегиз миң төрт жүз жыйырма бир сом болот экен бул бери жагы эле фап бала бакча мектеп ойгойчу салып берем дегендеричи бир бала бакча бери дегенде эле отуз бир миллион сом кудайды карагыла бул алдоо алданбагыла мунун баарын өкмөт гана сала алат Қалайық, соц экономика жол бұға өкмөттүн ғана күчү жетет ишенбегиле 1 километр асфальт жол 5 миллион сомдун айланасы бул да ички жолдор Жолды такыр эч сала албайды өкмөттөн башка анан мени шайлабасаң кыргызстан жоголот бүтөт дегенде жакаңды кармайсың да кыргыз республикасынын жогорку кеңешинин депутатынын макамы жөнүндө мыйзамда эл өкүлдөрүнүн милдеттери так жазылган анда чарбалык маселелерди чечүү боюнча бир да пункт камтылган эмес жогорку кеңештин депутаты төмөнкүлөргө милдеттүү кыргыз республикасынын мыйзамдарында аныкталган ыйгарым укуктарын ак ниеттүү аткарууга жогорку кеңештин жыйналыштарында парламенттик фракцияларда өзү мүчө болуп саналган комитеттер менен убактылуу комиссиялардын жыйналыштарында каралып жаткан маселелерге катышууга жана добуш берүүгө депутаттык этика нормаларын сактоого ички фракциялык тартипти сактоого жогорку кеңештин жана анын органдарынын тапшырмаларын аткарууга жогорку кеңештин регламентинде белгиленген күндөрдө шайлоочулар менен иш жүргүзүүгө милдеттүү жөнөкөй тил менен айтканда депутаттар элдин жашоосу оңолсун деп мыйзам долбоорлорун жазып талкуулап кабыл алышат ал мыйзамдардын аткарылышын сакталышын көзөмөлдөйт керек учурларда элдин көйгөйлөрүн угуп келип өкмөт мүчөлөрүнө жеткирет эл өтүнүчүн аткаруу үчүн тиешелүү атка минерлерге тапшырма берет эми депутат деген мыйзам чыгаруучу барып бараткан элдин өкүлү да ошон үчүн чарбалык жумуштарды айтпаш керек финансылык каражаттарды айтпаш керек анткени ал жалпы бюджетти бекиет бирок финансы бөлүштүргөн өкмөт болот атпайбы ошон үчүн азыркы депутаттардын жана партиялардын көпчүлүгү ушундай чарбалык иштерди айтып элге ушундай уводаларды берип атат да бул такыр туура эмес бул деген ыйгарым укугуна кирбейт баш мыйзамда айтша булар деген элдин астына барганда мыйзамдын долбоору айл чарбасы боюнча моундай деген оюбуз бар ошол кулаганга программа ылайыктндай деген мыйзам долбоорун иштеп чыктык деп барсак болмок менин эркин болсо мына ошондой бараткан партияларга мен шайлоого катышууга тыюу салат элем элеттиктердин алсыз абалынан пайдаланып ишке ашпаган убадалар менен алдоо мезгили өттү шайлоого бараткан талапкерлер да алардын тагдырын чече турган шайлоочулар да сабаттуулугун арттырып эл өкүлдөрүнүн ыйгарым укуктарын жана милдеттерин так биле турган учур келди андыктан эл да шайлоо алдында талапкерлерден социалдык көйгөйлөрдү чечип берүүнү өтүнбөй аң сезимдүү мамиле кылууга үйрөнүүсү зарыл дешет эксперттер мээрим ташыбекова талант рысов жетинчи канал бишкек керек болсо асмандагы айды дагы алып берип жыргатабыз деп тамактары айрылганча кыйкырып жатышат булар депутат болушса кедейчилик азайып кыргыздар жыргап эле жашап калат экенбиз убада кылган тракторлорун шаймандары менен карапайым эл түшүндө поле айдап жүрөт калп эле айтып жатат ишенбегиле беш жыл мурун кудум ушинтип айткан бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду айтмакчы жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар